Урматтуу депутаттар, азыр жаңы министрдин, билим жана илим министринин антын кабыл алдык. Жаңы министрди куттуктайм. Берген антынын маанисин терең түшүнүп, элибизге, жерибизге, мамлекетибизге ак ниети менен, жан дили менен алкыш деп берет деп ойлойм. Буга чейин билесиздер, билим берүү министрлигине, тармак эмес, министрлигине абдан көп сын пикирлер айтылды. Ал жерде арбын айтылды. Айрыкча билимдин сапатына, сабактардын көлөмүнүн көптүгүнө, китеп басуудагы кемчиликтер боюнча көп нааразылыктар болду. Муну эми билим берүү тармагында билесиздер, урматтуу депутаттар, жылдан жылга каражаттар мына көбөйүп атат. Мына быйыл 1 октябрдан 30% айлыкты көбөйттүк. Бул эми бир жылга 6 миллиард 800 миллион сомго жакын каражат. Бирок ушундай каражаттар бөлүнүп жатса дагы тилекке каршы билим берүү министрлиги, билим берүү тармагы биз ойлогондой, эл ойлогондой, биз талап кылгандай, эл талап кылгандай мына оңолбой атат. Буга көбүнчө билим жана илим министрлигинин башында турган жетекчиликтин аракетинен болуп атат. Бул адамдык фактордон абдан көп таасир болуп атат. Ошондуктан мына жаңы министрдин жоопкерчилиги жүктөлгөн жүк, ишеним абдан чоң азыр, абдан чоң.